Жалал Абад шаарында өспүрүмдөр арасында аймактарга бөлүнүүчүлүк жана бейбаштыктар орун алып келет. Алар адаттагыдай эле Сму, Центр, Спутник деп бөлүнүшүп, өз ара мушташууларда болуп турат. Мындай жагымсыз көрүнүштү болтурбоо жагынан эл аралык толеранттуулук үчүн коомдук фонду 3 жылдан бери толеранттуулук жана демократия элчилери долбоорунун ишке ашырып келет. Анын алкагында бүгүн Жалал Абад шаарынын мэриясынын кичи жыйындар залында талкуу уюштурду. Шаардын социалдык иштер боюнча вице-мэри Руслан Алтымышев алып барган жыйынга билим берүүнүн жана жаштар уюмдарынын өкүлдөрү, өспүрүмдөр менен иштөө инспектору, социалдык педагогдор катышты. Жаштар арасында аймактык бөлүнүүчүлүктү кантип болтурбоо керектигин талкуулашты. Буга чейин долбоордун алкагында шаардык жаштар комитети социалдык педагогдор тарабынан өткөрүлгөн иш-чараларга баа беришип, мурда кийин болбогон жаңы конкреттүү иш-аракеттер тууралуу кеңешти. Ал эми жаңы айтылган сунуш-пикирлер толеранттуулук жана демократия элчилери долбоорунун алкагында ишке ашырылат. Бөлүнүп жарылууларга кабыл кылган балдардын менен кабарлашканыбызда алардын кандайдыр бир деңгээлде жашоого болгон көз карашы, түшүнүгү такыр башка балдарга караганда башкача экендиги жана бош убактысынын көп экендигине байланыштырып келишет. Ошол бош убакыттарды кантип үнөмдүү пайдалануу үчүн эмнелерди жасаш керек, кандай иштерди аткаруу керек экендигин бүгүнкү талкууда чечилет деген ойдобуз. Жаштардын потенциалын жогорулатып, аларга жакшы бандай түшүндүрмөлөрдү берүү. Бир күн гана берип койбостон ыбагы улантып, ошо ал жакшы түшүнүк алмайынча кайта бере берүү.